Талас командасынан, Талас командасында Кыбырай Улан 1981 жылкы өзүктөр бергенде Евро менен ойномокчу. Экинчи номерде Черепаев Урмат, Рембо менен Мадылбек уулу Нияз 82 жылкы Острый деген аты менен Койгелдиев Марлис мурунку эле өзүбүздүн көрүп жүргөн оюнчулар экен. 1982 жылкы болсо эми кабылан ойноп жүргөн Торпедо менен оюнга чыккан экен. Майтыков Максат 1982 жылкы Вулканы менен Орозбаев Джоки. Азыр Кыргызстанда эң кыйын деген оюнчулардын бири ушул өзүнүн айсарысы менен чыкты. 1986 жылкы Эсенбаев Тилек 89 жылкы Оорлик менен накем оюнчулар саламдашып ушу элден батасын алып азыр эрендердин эри оюну болгон ушул көк бөрүсүн дагы баштаган отурат. Эркинбаев Орозбек 92 жылкы бул жаш балдардын бири ушул Достук командасына келген экен. Бул Месси менен, бирок Месси бул башка Месси. Мунуку Баку мүнүп жүргөн Месси эмес. Язык Кыяз 87 Гүлсары. Акен жаңы эле улакталып өткөн ушул биринчи улакты көтөргөн ушул Кыяз болчу. Мына бирге бир Ахиллес. Ахиллес мынакей. Убагында ким ойлопту ушул Ахиллести ушунда дээринде бар жылкы болот деп. Мына ортодо бири бирге ойногон эң кыйын жылкы, эң кыйын аттардын бири. Бул жерде эме япончикти болсо япончик өзүнүн боюнун кичине экенин карап эле шамдагай болуптур. Мынакей азыр Таши дагы Таши менен Алтынбек экөөнүн кармашы. Улак негизи айлампадан чыкканда баарлап кириш керек. Мына Байыш Улак Байышты экен. Золотой. А 8-чи номерде Ниязов Кыяз, булар эми бир туугандар баарыңыздарга маалым болгудай, бул Гүлсарс менен Алсейдов Жишан 1982 жылкы улакчы да кабылдандын курамында ойноп жүргөн жигит. Дон деген ат менен чыккан экен. Ниязов Манас, Амадор жана ошондой эле Мукаев Белек эң кыйын коргоочу бомбардир деп эсептелген. Бул девятка менен чыккан экен. Мынакей азыр эми Достуктун балдары, бирок эми Таластын балдары дагы эки жылдан бери биринчиликти бербей жүргөн кыйын жигиттер казанына жолотпогонго аракет кылышат. Жанашы 12-чи оюнчусу Достук командасынын Исаков Ильяс 1982 жылкы эң улуу ошол оюнчу экен. Чагылган аты менен. Мына эми азыр көрүп тургандай баягы ууганда Кудай дейт, качканда Кудай дейт. Азыр эми кимисинин даярдыгы күчтүү болсо мына ошол командасы алып келет. Эми Талас командасы дагы оңой олтоң, же болбосо Улакка жаң келген жигиттер эмес. Булар дагы Улакты салдырмак. А мынакей мына ошентип Достук командасы биринчи улагын өзүнүн командасына алып келди. Саналуу мүнөттөрдө мына Гүлсарысы менен Байыш кетип баратат. Байыш, Манас, Кыяз командалар. Алар айта кетсек, биринчи оюн Достук командасы менен Талас командасы, экинчи оюн Акула командасы, Аксуу командасы, Актала менен Көк Жал командасы. Мына карачы эми япончикти. Жок. Алтынбек так эми Ахиллес менен өзүктөргө белгилүүдөй. А бул Улан турбай, Кыбыраев Улан команданын капитаны, тажрыйбалуу Таластын алдыңкы оюнчуларынын бири, Кыргызстандын курама командасындагы жигиттердин бири. Эми Уландан такымына, оң такымга баскан экен. Эми Ташыга кыйын болуп калат го, эми япончиктин гана күчү менен шамдагайлыгы менен бере албаса. Улак такымда, эми Талас командасы өздөрүнүн азыр чабуулун баштамакчы. Мынакей Ахиллес эми алдыга чыкты. Карасаң баардыгысын байлалган. Кудай сактай көр. Мындай эми улакта боло берет, жанытып, бирок туура чыгып ургандагы болбойт. Азыр эми калыстар негизи
Урган баланы жазы май мамысына кетириши керек. Кулай сакта эмерден эмес, эки жолу тең булакты өзүн казанына суруп чыкты. Эми мына 1-1. 1-1 ойну болсо 2 минуттан ичинде ошол 2 оюнчу айлампанын ичинде кирип 1-1 улакталганга аракет кылат. Мынакей Ахиллес менен Япончуктун ойноп атканын көрүп атасыздар. Бул жылкы болсо дагы үстүндөгү миңген чавандеси жарашса ушул дээринде болсо улакты улакка жолотпой ийесине жардам берген жылкылардын бири. Булар эми баардык эле аттар ортого бир бирге ойной бербейт. Равшан улу Урмат Ахиллеси менен жана ошондой эле Ниязов Манас. Бул Майлыбашев Таш экен. 1993 жылкы Япончук менен. Мына ошентип эки оюнчунун Алсейитов Жаныш Дон деген аты менен мынакей азыр достук командасынан ортого кирди. Менимче ошол Орозбаев Джоки кайсыл ат менен чыкканын экен. Мына көк бөрүдө эң эле кызыктуусу ошол эки улакчы улакты эки тең такымга басып кимисинин карматпаган аябана карсылашкан чоң кескилеген оюндар болгон. Ошол эсеп дагы оюнда мындай оюндарда көп кызык болбойт. 2-3 упай менен гана айырмаланган оюндар болмокчу. Мына эми азыр Джоки Орозбаев Джоки да Талас командасындагы Кыргызстандын эң мыкты оюнчуларынын бири. Мынакей Джоки такымга басып окшойт. Мына достук командасы дагы сүрүп чыгармай, жок аутка чыккан жок. Аттар дагы жатыккан. Булар эми ушу чийинди көргөндөй билгендей ушул аутка чыкпай оюн талаасына кирген аттар. Эми казандан тегеренер эми оорулуп калыпты. Мынакей акыркы минуталар дагы кетип калды окшойт. Ошол Таши Япончук менен жана ошондой эле Равшан улу Урмат Талас командасынан Торпедо менен чыкты. Мынакей ошол эки ат дагы жатыккан. Аябагандай чоң мээнет менен келген аттар. 12 баланы деле алып облустардан ушул Бишкекке алып келип багып ушул оюндарга ойноп жүргөн, ушуларды уюштурган жигиттер дагы ушул көк бөрү оюнуна, кыргыздын улуттук оюндарына ушу башын сайып коюп кыргыз деп жүргөн жигиттерге негизи терең ыраазычылыкты айтыш. Алсейитов Жишан деген бар, Бакуля деген Кавлан командасынан келген бала бар экен. Кудай буюрса бул турнирдин аягына бул суроо чечилип калышы мүмкүн да. Мына эми 1-1 оюну азыр эми Улак Талас командасында өздөрүнүн чабуулун башталды. Көк бөрүдө өзүңүздөр жакшы билгендей Улакты кайсыл команда көтөрүп чыкса ошол команданын чабуулу болмокчу. Равшан улу Урмат дагы аттын башкасындай таанымал жигиттердин бири. Сал Азамат. Мынакей Равшан улу Урмат 2-2 таймдын башында эле өзүнүн командасына бир улак алып келди. Эми эсеп болсо 1-1. Кызыктын баарысы эми мынакей башталчудай. Бирок азыр достук командасына мен Бакуляны деле көп байкай албай атам. Ошол мүмкүнчүлүктөр бар. Азыр эми орустун командасы бир оюнчуга кем 3-4 болуп ойноп атышат. Мына эми Талас командасынын оюнчулары максат эч ким жок жанында. Азыр мүмкүнчүлүктөр бар, ошо өзүнүн командасын алдыга сүйрөп чыкканга, бирок
Улашай деп Талас командасы экинчи упайын өзүнүн командасына алып келди. Бул эми 5-чи номурусундагы Майтыгов Максат экен 1982 жылкы Вулкан деген аты менен өзүнүн командасына экинчи улагын алып келди. Эсеп 2-1. Бирок 90-чу жылкы ушу япончугу менен жок кечиресиздер таш эмес экен. Бул Манас Ниязов, Манас Шулбаевдин энеси. Аты создуруп турмай өздөрүнүн командасынын балдарына бирден баланы тороп кескилегенге мүмкүнчүлүк берсин деп мынакей атына шегинген атыныш шайды от балдар үчүн деп ат создуруп турат. Эми мынакей Байыш Ниязов Достук командасынын 10-чу номурунда ойногон улакчы, көп жылдан бери баарыңыздар билесиздер. Мына эми бирок эми тилекке каршы Талас командасында балдардагы максат азыр улакты казанга салдырууга кармап алды. Мына калыстын чечими менен азыр Мукаев Берек 11-чи номурдагы Достук командасынын оюнчусу жазы мамысына кетти. Эми Достук командасы азыр мынакей жок тилекке каршы Байыштын ыргыткан улагы казандан кайра чыгып кетти. Мындай эми боло берет. Эми Талас командасында мүмкүнчүлүктөр бар. Азыр эми Орстун командасы бир оюнчуга кем 3-4 болуп ойноп атышат. Мына эми Талас командасынын оюнчулары максат эч ким жок жанында. Азыр мүмкүнчүлүктөр бар, ошо өзүнүн командасын алдыга сүйрөп чыкканга, бирок ошентип Талас командасы экинчи упайын өзүнүн командасына алып келди. Бул эми 5-чи номурусундагы Майтыгов Максат экен 1982 жылкы Вулкан деген аты менен өзүнүн командасына экинчи улагын алып келди. Эсеп 2-1. Азыр түшүнүксүз оюн болуп кетти окшойт. Достор көргөндөй эки оюнчунун 2 мүнөттүк айлампадагы оюну аяктады. Ахиллес менен Талас командасы. Эми Ахиллес БТЛдер жөнүндө айтып берсе сөз дагы жетпейт. Па илгерки Сарыалада Акбулада болгон кыргыздын менмендеген тулпарларына ушулар азыр турат. Талас командасы чабуулун баштады. Мына эми кимисинин билеги күчтүү болсо мына ошонусу азыр улакты жулуп кетет. Вариант жок да, азырчы улак түшүш керек. Азыр в любом случае эмне көтөрүп болот. Эменчи азыр ушул улакты кайрадан эле жерге таштап кайрадан азыр мынакей азыр мына балдардын билегинин күчтүүлүгүнө көрсө болот. Мынакей атты да жыккан атат. Ортодо азыр Кыяз Манас менен Равшан уулу Урмат. Кечиресиздер, Алтынбек экен.
Бул жерде эми азыр эки улакчынын натыйжасы эле улак талашуусу болуп калды окшойт. Эмчи азыр улакты тыштап эле кайра жаңыдан же калысты эле мына ай Азамат экен кайрадан ушул Байыш мынакей өзүтөр бөлгөндөй экири мына ошентип Талас командасы үчүнчү улагын өздөрүнүн карсылаштарына таштап кетишти. Үчүнчү таймды салды сансыз жолго да.